Ассалому алейкум, урматтуу Биринчи KG YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн биз Жалал Абад шаарындабыз, туугандар. Экранда көрүп турган бул байрак, туугандар, бул Жалал Абадтагы чоң круговой. Базар Коргондон келатканда оң тарапта 200 метрден кийин, туугандар, могул жакта сонун бир скутерлерди сиздерге көргөзөбүз, чагылдырабыз алдыда. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Ал эми Ош тараптан келатканда круговойду айланып, сол тарапка келсеңиздер, 200 метрге жетип жетпей сонун моундай болгон скутерлерге кирип келесиздер, достор. Анда эмесе дал ушундай скутерлерди сиздерге толугу менен маалымат алып, мүмкүн болушунча сонун бир видео обзор жасайбыз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Баса видеобуздун алдында эле айтып коелу, сонун кылып көрүп олтуруу үчүн видеонун астында дал ушундай лайк бармакчасын басып өтүңүздөр жана каналыбызга каттала электер видеонун астындагы подписаться жазуусун басып, коңгурочосун жандырып коюңуздар, туугандар. Ошондо ушуга окшогон сонун маалыматтарды өзүңүздөр биринчилерден болуп көрүп, сонун болуп көрүп олтурасыздар, достор. Анда биз баштадык, келе бериңиздер. Мына ушул экранда көрүп турган скутерлер, туугандар, спорт модель деп аталат экен. Бул жакта төртөө турат, төрт скутер тең бир модельде, спорт модели, ар түстө болуп турат. Өзүңүздөргө жаккан түстөрүн келип өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Азыр биз акырындап маалыматтарды ала берели. Мына бул ак скутерге отуралы, достор. Бул скутерде бар жок нерселердин баардыгы жайгашкан, акыркы үлгүдөгүлөрдөн экен, достор, көрсөңүздөр болот. Бул жагында экраны бар, экрандан сиз канча ылдамдыкта кетип атканыңызды көрсөңүз болот. Оңго, солго бул жерден бурганыңызды бул жактан көргөзүп турат экен. Мынабу эмелерден эки жагында күзгүлөрү бар, алдыңкы, артыңкы тормоздары бар экен. Мүмкүн болушунча 3 ылдамдыкта жүрөт экен. Бул жерде дагы 1, 2, 3 болуп жүрөт экен, туугандар. Ылдамдыгы 40ка чейин чыгат экен. Аябай мощный, сочный, сонун электроскутерлер. Эң негизгиси, туугандар, 500 ватт, 500 ватт экен. Азыр биз экран артында турган байкебизден дагы толук маалымат алалы биз, себеп анча толук маалымат биле бербейбиз, достор. Келсеңиз, бир аз айта кетсеңиз, байке, мынабун азыр 500 ватт болсо, шаар ичинде канча жүрө алат? Шаар ичинде 50 километр жүрө алат экен, байкебиз айтып атат. Шаар ичинде 50 километр смело минип, өзүңүздөргө керектүү нерсеңиздерди бүтүрүп, иштериңиздерди бүтүрүп, мощный болуп жүрсөңүздөр болот экен. Азыркы учурда баягы машина менен жүрүш деле баягы пробка башка болот го, буну менен жүрсөңүздөр өзүңүздөргө аябай ыңгайлуу, кычык кучуктарга да кирип кете бересиздер, достор. Анда эмесе көргөзө берели. Кийинки спорт модель бул кара түстө болуп турат, көрүңүздөр. Бунда деле дал ошондон кем калбаган бирдей эле нерселери жайгашкан, достор. Баса айта кетчү нерсе, ар биринин педалдары бар, достор. Эгерде мына ушул минип кетип атып кайсы бир жеринде заряд өчүп калса, 50 километрден ашуун жүрүп кое турган болсоңуздар, достор, педалды тебесиздер, велосипед сыяктуу эле кылып минип кете бересиздер. Мына көрдүңүздөрбү? Ушундай кылып минип кете бересиздер. Как велосипед катары, эч шаар ичинде түз жерлерде өзүңүздөр кыйналбасаңыздар, баягы минип деле велосипед минип жүргөндөр баягы кыйналбайт да, зарядка сайып олтурбайт. Баса бул заряд бир 7-8 саатта толот дедиңизби, байке? 7-8 саатта заряды толот экен, достор. Кийинки скутерди көрүп алыңыздар. Бул да өзүнчө необычный түстө болуп көрүнүп турат. Дал ушулардан кем калбаган бирдей эле нерселер жайгашкан, бар жогу бирдей, достор. Көрүп алыңыздар, фаралары бар, достор. Фарасын жандырасыздар. Ал эми мына ушул эмени жүргүзүп минип кетип атканыңыздарда тормоз берсеңиздер, мына алдыңкысы оң колуңуздардагы, сол колуңуздардагы арткы тормозу. Тормозду бергениңиздерде өзү автоматически үзөт экен. Газ өзү үзүлүп, жанагы өчөт экен, өчөт экен, достор. Анда эмесе наркы мына ушул төрт сәл мындайрактан туруп алың, байке. Достор, мына ушинтип азыр акырындап колдон келишинче тааныштырып атабыз электроскутерлерди, спорт модельдерин сиздерге көргөздүк. Азыр нар жактагы фит модельдерин көргөзөбүз. Жүрүңүздөр. Келе берсеңиздер, мына ушул төртөө тең спорт модельдери, ал эми мына ушулар экөөсү, достор, фит модель. Бул фит модели азыркы учурда хит модели болуп жаткан кези. Фитти алыңыздар, хит болуңуздар, достор. Досторуңуздардын араңыздарда мына ушул аябай популярдуу болуп жаткан бул дагы жакшы Фит электроскутер экен, достор. Мында деле баягы мыналардан, спорт модельден кем калбаган нерселер жайгашкан, бүт баардыгы бирдей эле. Жанагындай мындай эки жагында күзгүлөрү бар, бир, эки, үч ылдамдыгы бар, бир, эки, үч. Мына жактан кийин обзорго кошуп коебуз, көргөзүп койсоңуз болот. Мына могул жерден газ кошуп кое бересиз. Мына өзү бирде турат, эки, үч кылып газ кошуп кое берет экенсиздер. Анча мынча сал секинирээк кеткиңиздер келсе, экиге коюп аласыздар, бирде деле жүрө берет экен. Жакшы. Мына бул жерде деле оң жактагы газ, ой, оң жактагы тормоз, алдыңкы, артыңкы тормоз болуп кете берет, достор, ушундай. Баса бунун өзгөчөлүк мындай эмелери дагы бар экен, сигналдар дагы бар экен. Алдыңыздарда бирөөлөр тоскоолдук кылып атса, басып коесуздар. Мынау бул жака баягындай кылып бурганда кадимкидей эки жака, эки жакты басып кое бересиздер. Мен азыр бул жака бурулам, сол тарапка бурулам, оң тарапка бурулам деп басып кое бересиздер. Ал экрандан чыгып турат бул жактанчы. А бул оң жака бурулат, сол жака бурулат, өзүңүздөргө дагы экрандан көрүнүп турат. Канча ылдамдыкта кетип атканыңыздар да дал ушул экрандан көрүнүп турат. Канча ылдамдык, канча узак жүрдүңүздөр, дал ушул ал дагы экрандан көрүнүп турат. Айтор, баардык тараптан мощный, өтө сочный экен, достор. Мага жакты, буюрса, алдыда мен дагы алып минейин деп турам, достор. Кийинки түстөгү бул көк түстө экен, бул сары түстө. Ошондон кем калбаган эле окшош модель болгону сары түстө, цвети гана сары, достор, көрүп алыңыздар. Баса айта кетчү нерсе, артындагы мына ушул жүк ташуучу, көргөзүп койсоңуз, байке, мына артындагы жүк ташуучу нерсеси кошуу, бул өзүнчө экен алдени. Артына бир адам олтуруп кетсе болот экен учкашып. А бул артына суроолор көбүрөөк болгондуктан, мындай атайын жүк ташуучу кылып кошуп коюптур. Бул өзүнчө бааланат экен. А бааларын азыр акырында айтам, достор. Биз менен бирге болуп, каналыбызга каттала электер катталып, достор, лайк басып олтуруңуздар. Кана, дагы эмнелерин тааныштырбай калдык, байке, дагы? Багажниктин ордунда сиденье болот, эки адам отурат. Мына багажниктин ордунда артында дагы бир сиденье бар, достор. Бул жерде адам отуруп минип кетсе боло берет, эки адам смело кете берсе боло берет. Канча килограммга чейин жүк көтөрө алат? 130 килограмм жүктү көтөрө алышат булар. Фит модельдер 130 килограммга чейин смело. Нары жака чейин спорт модельдери дагы дал ошондой 130 килограммга чейин, өтө мощный, достор, көрдүңүздөрбү? Бизге жакты, айтор, достор, сиздерге дагы жагат деген ойдобуз. Эми баасына келсек, бааларын өзүңүздөн угалычы, байке. 42 000 сом. Мына ушул бар жогубу? Бүт 42 000. Бар жогу. Азыркы учурда акция болуп атат. Эгерде, достор, акция менен 42 000 сом экен. Эгерде «Биринчи KG YouTube каналынан көрдүк» деген болсоңуздар, 40 000 сомго берет экен, достор. 2000 сомго скидка. Аябай сонун. Биздин Биринчи KG YouTube каналынан көрдүк деп, дал ушул электроскутерлерди арзан 40 000 сомго алып калыңыздар. Мындай мүмкүнчүлүк боло бербейт, мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар, достор. Андыктан баса сөзсүз түрдө айтууну унутпаңыздар, анан каналга катталууну унутпаңыздар. Жана айта кетчү нерсе, дал ушундай бизнестериңиздерди, унааңыздарды, кандайдыр бир сонун бизнести алдыга ишиңиздерди жүргүзүүнү кааласаңыздар, биздин Биринчи KG YouTube каналынын өсүшү 1 миллиондон ашты подписчик. Буюрса, сиздердин жарнамаңыздарды чыгарып, тез алдыга сүйрөгөнгө биздин канал жардам берүүгө даяр. Алдыга Биринчи KG деп андан сырткарыдагы номер калтырабыз. Ошол номерге кайрылып, өзүңүздөрдүн ишиңиздерди алдыга сүйрөңүздөр, достор. Биздин канал баардык бизнесиңиздерди, үй участогуңуздарды реклама кылып, ишиңиздерди алдыга сүйрөп берет, буюрса. Дагы буюрса айта кетчү нерсе, мына алдына дагы сонун нерселерди салып алсаңыздар боло берет. Айта кетчү нерсе, достор, алдына дагы сонун мондай багажниктери жайгашыптыр. Алдына ушуну жакшынакай сонун нерселериңиздерди салып алсаңыздар болот багажникке. Көрдүңүздөрбү, достор? Алыңыздар, жаккан болсо, байланыш кылсаңыздар болот. Ар биринде буюрса педалдары бар, велосипед сыяктуу кылып минип жүрө бересиздер, достор. Шаар ичинде, нар жак бери жакка чыкканда, досторго чыкканда, айтор, аябагандай сонун, достор. Анан дагы бир нерсени айтып коюш керек, достор. Бул Электроскутерлердин бузулуп калса, кандайдыр бир жери сынып калса, биз каяктан табабыз деп ойлонушуңуздар мүмкүн да. Жок, сиздер андан таптакыр кыжалат болбоңуздар. Мына ушул электроскутерди саткан байкебизде баардык запчасттары бар, байке, э? Бар. Запчасть бар. Бүт запчасть бар деп атат. Келесиздер, сүйлөшөсүздөр, запчасттарын дагы билип алсаңыздар болот, алып иштете бересиздер, достор. Дээрлик бул скутерлер анчалык деле бузула бербейт. Азыр сиздерге ичин дагы бир көргөзүп коелу, жүрүңүздөр. Ичкериде запчасттар дагы бир сыйра кыскача обзор кылабыз. Мына, достор, көрдүңүздөрбү, бул жакта скутерлердин баардык түрлөрү, баягы запчасттардын түрлөрү ушул жерде жайгашыптыр, достор. Андан сырткары, мына, көрүп алыңыздар, каскалары бар. Сиздер скутерди минип эле жүрбөстөн, мына каскаларын кийип алсаңыздар, урматтуу достор. Андан сырткары бар жогу бар. Могу көрүп турган каскалары атайын коопсуздук үчүн алынып келиниптир. Булар өзүнчө бааланат. Эгер жаккан болсо, бул каскаларын дагы кийип алып, мындай кылып, айтор, мен мындай эле кылып кийип тура берейин. Ушундай кылып каскаларын кийип алып, сонун болуп, өзүңүздөрдүн коопсуздугуңуздар үчүн кийип алсаңыздар болот. Мыналарын тагып алып, достор, баардык запчасттары каралган, мына, көрүп алыңыздар. Анан спорт модельдерге атайын мондай багажниктер дагы бар экен. Мына, ачып да, алып да көргөзүп коеюнчу сиздерге толугураак кылып. Эми обзорго дагы кошуп коебуз. Мына, көрдүңүздөрбү, мына сонун. Мындай жерде күлүчтөр бар экен. Мынаны мен ачып, баягындай кылып. Андан сырткары бул ушул өзгөчөлүктөрүн бир азга тааныштырып өтөйүн. Багажниктин спорт модельге багажник кылып койсоңуздар болот экен. Мынтип эки жагын ачкандан кийин күлүчтү мондай кылып ача бересиздер. Мына, көрдүңүздөрбү? Бир топ эле нерсеңиздер бунун ичине батып кете берет. Бунун ичинде азыркы учурда мындай шайбандары турат. Шайбандар. Ушундай, достор. Дагы эмнелер бар? Бардык запчасттардын түрлөрү турат. Көрүп алыңыздар. Эч камтама болбой эле дал ушул жерден келип электроскутерлерди алсаңыздар, мен сенден электроскутер алдым эле деп келсеңиздер, буну деле буюрса арзандатуу кылып берет деген жакшы ниеттебиз буюрса. Көрүп алыңыздар. Бардык запчасттары, бүт бардыгы камтылган. Фаралары камтылып, фаралардан баштап ар бириники келген, достор. Эч кыжалат жок, ала бересиздер. Запчасттар даяр. Ушундай, достор. Биз атайын электроскутер деп туруп номерин калтырабыз, байкебиздин номерин. Жаккан болсо байланыш кылыңыздар. Жалал Абад шаарында ошол Круговойдун эле жанында эле турат. Звоноктошуп байланышсаңыздар, айтып берип турат буюрса байкебиз. Ошол, эгер биз биринчи кези YouTube каналынын атынан келсеңиздер, 2000 сомго скидка болот албетте. Ал эми жөнөкөй келсеңиздер, айтпай келсеңиздер, анда 42 000 сомдон кем болбой калат. Артында багажниктери турат, кошумча алар өзүнчө эсептелинет экен, айтып өттүк видеодо. Аларын да өзүнчө коштуруп алсаңыздар, ал өзүнчө бааланып калат буюрса. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Буюрса, сиздердин кызматыңыздарда даярбыз. Рекламалар боюнча биринчи кези деп алдыга номер калтырабыз, биз менен байланыш кылыңыздар. Аман болуңуздар.